Ассалому алейкум, мекендештер, амансыздарбы? Сиздерге дагы бир жаңылык. Ушул Элустройдун домунда однокомнатный 45 метр квадраттуу үй сатылат. Мына биринчи этаж, экинчи этаж, үчүнчү этаж, төртүнчү этаж, бешинчи этаж, алтынчы этаж. Ушул эки айнектүү үй сатылат экен. Адреси ХБКдагы мына Кудайберген базары, мына жагы. Бул жагында мына Прораб 2, азыр Фрунзе базары болуп калдыбы? Ушул жерде ушундай дом түшүп атат. Ушул дом бүтүп калды. Мына бир айдын нарак берагында беребиз деп атат, с ремонтом, ремонтко беребиз деп атат. ПДД документтери бар. Эч кандай проблемасы жок. Ушул үйдү сатылат. Келишим бар. Азыр биз сиздерге ичидеги үйдүн жайгашуусун көрсөтөбүз. Мына ушул үй экен. Так, киргендеги бул прихожкасы экен, коридору. Бул чоң залы. Чоң залы. Так, андан кийинкиси кухнясы экен. Кухняда мына балкону бар экен. Мына баягы адрес көргөзүп коеюн дагы, туугандар. Мына баягы Кудайберген базары оң жагында. Сол жагында Прораб 2. Мына жерде ош тез турат. Мына Чакан Таш спорт залы. Мына кухнясы, кухнясынан чыкканда мына бул жагы туалет экен. Вытяжкасы коюлуптур, туалет экен. А бул жагы ваннасы экен. Караңгы болуп көрүнбөй атат. Ваннасы хам чоң экен. Электромонтаждары бүтүп, кумшак кылуунун алдында турат. Мына зымдары, домофон, интернет баары талапка жооп бере тургандай кылып кетип. Мына ичидеги монтаждарын көрүп алсаңыздар болот. 1-2 күндүн ичинде кумшагын баштайт экен. Ошого сиздерге монтаждардан бир көргөзүп коеюн. Январдын, то есть ушул жылдын жайында полный ремонтко берилет, туугандар. Эгерде алуучулар болсо, номер калтырып коем, описанияга номер калтырам. Ошого байланышып, кандай болот, ценасыны сүйлөшүп алсаңыздар болот. Сиздер менен бирге ар дайым жакшы жаңылыктар чыгарып туруп аракет кылабыз. Рахмат баарыңыздарга. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар.